Бардык күрөштүн түрлөрүнүн башаты болгон эркин күрөшкө кызыккан балдар көп болгондуктан, буга байланыштуу атайын багыттагы спорттук мектептерде ар кандай мелдештер бат-баттан өтүлүп турат. Мындай мелдештердин бири өткөн аптанын ишемби күнү Жалал-Абад шаарындагы Ратбек Санатбаев атындагы балдардын Олимпиадалык резервтер спорттук мектебинин байгесине арналган эл аралык мелдешке өлкөбүздүн түштүк аймактарынын областтарынын жана Өзбек Республикасынын Андижан, Наманган, ошондой эле Фергана областтарынын республикалык спорт коллеждеринен келген жаш балбандары катышты. Ратбек Санатбаев атындагы спорт мектеби өзүнүн ачык биринчилигин өткөртөт. Бул аябай жакшы биз үчүн спорттогу бир чоң байрамдардын бири. Өзбекстандан да коноктор келиптир. Жакшы балбандар келиптир. Өздөрүн жакшы көрсөтүп атышат. Негизинде Ратбек Санатбаев спорт мектеби Жалал-Абад деле эмес, Кыргызстан боюнча бир алдыңкы спорт мектептердин бири. Жетишкен жетиштиктери боюнча дагы көрсөткөн жыйынтыктары жылда дагы аябай жакшы болду. Жана бул чектелбейт, мындан кийин дагы жакшы бир престиждүү турнирлерди өткөрөбүз деген ниеттер бар. Спорттун олимпиадалык түрүнө кирген эркин күрөш боюнча өспүрүм балдар арасындагы эл аралык мелдештин уюштуруучусу Жалал-Абад шаарындагы Ратбек Санатбаев атындагы балдардын олимпиадалык резервтер спорттук мектебинин жамааты болсо, аларга жакындан жардам берип турнирдин жогорку деңгээлде өтүшүнө салымдарын кошкондор Кыргыз Республикасынын дене тарбия жана спорт департаментинин жетекчилиги болду. Мелдеш өткөрүүдө максатыбыз ушу биздин мектептеги эркин күрөш өнүктүрүү, негизи эле эркин күрөштү өнүктүрүү, балбандардын тажрыйбасын арттыруу болуп саналат. Анан эми алдыда өзүңүз билгендей мына жаңы 2024 жыл келеатат. Ошол жыл 2024 жылдын биринчиликтери болот. Ошого балбандардын даярдыгы да алдын ала. Бул ирет уюштуруучулар мелдешке азиялык жана эл аралык турнирлерде байгелүү орундарды багындырышкан жаш атлеттердин көбүрөөк катышып жаткандыктарын эске алышып, машыктыруучулардын эң тажрыйбалуусу Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучусу Жолдош Рыскуловду башкы калыс катары көрүштү. Ушу мелдеште азыр Өзбекстандан эле 100 киши келди да, 100 участник. Эң жакшы болуп атат. Балдар жакшы результатка жетсин деп айтам. Жылга ушинтип өткөзүп турсак, жаш балдарыбыз өсөт, Кыргызстанды көтөрөт, Кыргыздын атагын чыгара берет. Мен эмне дейм, бардыгына ден соолук, ушу жаш спортсмендерге ийгилик, каалаган максаттарына жетсин. Айрыкча мелдештин жүрүшүндө күрөштүн күйөрмандарына 55 килограммга чейинки балбандар арасында таймашка чыккан Ратбек Санатбаев атындагы олимпиадалык резервтер спорттук мектебинин жаш балбаны Мухаммедали Жолчиевдин көрсөткөн күрөш ыкмалары жакты. Жыйынтыгында бул салмакта ал жеңүүчү болду. Атаңдаштар жакшы, дайындык деле жакшы болчу. Көптөн бери эле даярданып келип атабыз. Бирусада дагы алдыда чемпионат бар, ошого даярдык жүргүзүп атабыз. Өзбекстандан келген балбандар жакшы, күчтүү болот. Кыргызстанда деле күчтүү балбандар өтө көп, бирок 2 күнгө созулган эл аралык мелдештин жыйынтыгында жалпы командалык эсепте 8 алтын, 5 күмүш, 14 коло медаль алган Жалал-Абад облусунун жаш эркин күрөшчүлөрү 1-чи орунду жеңип алышты. 2-чи орунда Өзбек Республикасынан келген жаш балбандар болушту. Алардын капчыгына 5 алтын, 5 күмүш коло медаль катылды. 1 алтын медалга ээ болгон Ош облусунун жаш спортчулары командалык 3-чү орунду багындырышты. Мамат Кадыр, Мамат Алиев, Тагайбек Ахматов, Жалал-Абад шаары.